Мелик азыреттери, мынчалык аз аскер менен кол салуу, көрүп туруп өлүмгө баруу болбойбу? Артка кайтсакпы? Меркез ийгиликсиз болобуз деп ойлойт. Душмандар бизди күтүүдө. Бирок мен бул жолго биринчи Аллах, андан соң жүрөгүмө баш калкалап чыктым. Бир ант ичтим. Эми болсо керек болгон нерсени кыламын. Жеңилсем да, алардын алдында башымды ийип туруп эмес, колумда кылыч менен согушкан абалда жеңилем. Баатырлар, азыр душмандар бизден да өтө көп. Бирок карышкыр кол салганда үйүрүнүн санына карабайт. Мен берген антымды кармаймын. Жана керек болсо, өзүм жалгыз душмандын алдына барамын. Антына ишенимдүү болгондор, канынын акыркы тамчысына чейин согушуп күрөшүүнү көздөгөндөр мени менен келсин. Келбегендерге да укугум адал болсун. Алар да укугун адал кылсын.